Салам математика сүйүүчүлөрү, кайрадан мен элдин сыймыгы. Биз тригонометрияны улантабыз, анда эмесе сабагыбызды баштадык. Менде баягы эле айлана бар, бирок жаңы координаталар системалары кошулду. Биз мурун координаталар системасын колдонгон эмеспиз. Макул x жана y координаталар системасы. Бул эмне экенин түшүнбөй жатсаңыз, силер бул жактагы сабакты көрүп түшүнүп алсаңар болот, достор. Кеттик. Biz айлананын радиусу канчага барабар деп айтканбыз? Албетте 1ге барабар деп айтканбыз. Демек, бул 0 да бул жери 0. 0дөн баштап бул жака чейин 1 болот. Бул жака чейин дагы 1. Бул жакачы? Албетте -1 болот. Бул жака чейин дагы -1 болот. Демек, бул чекиттерди жакшыраак түшүнүп алдык. Аралыктарын, Демек, радиусу 1 болот. Тригонометрияны изилдеп атканда, ушул айлананын радиусу дайыма 1ге барабар болушу керек. Кеттик. Андан кийин мен бул жактагы чекитти алайын. Бул чекит π бөлү 4 чекити. Бул чекитти баарыбыз эле жакшы билебиз. Андан кийин мен болсо борбордон ушул π бөлүнгөн 4-тү көздөй радиус жүргүзөйүн. Узундугу канча болот, достор? Албетте 1 болот. Муну окуп эле турабы? Муну окуп эле 1ге барабар болот. Эмне үчүн 1ге барабар? Анткени радиустары баары тең 1ге барабар болот, турабы? Бүт баары 1 болуш керек. Эми достор, ушул π бөлүнгөн 4 бул чекитпи же узундукпу? Албетте π бөлүнгөн 4 деген мен дагы жолу айтам, мынакей бул узун жип. Болгону π бөлүнгөн 4 деген чекит бул ошонун бүткөн чекити. Демек, бүткөн чекити, ушул бүткөн чекити x боюнча кайсыл орунда жайгашкан? Мынакей. Бул жака түшүп атам. Кана мен бул жакта турдум беле, x-ти көздөй чокуп баратам. X-ка жеттим. Ушул жер канча? Кайсыл орунда жайгашкан ушул π бөлүнгөн 4? Башкача айтканда, мынакей 0дөн баштап бул аралыкка чейин канча деген суроону бердим, достор. Эми биз муну чыгарыш үчүн баягы эле геометрияга кайрылабыз. Мен бул жака өзүмчө тик бурчтуу үч бурчтук чейин. Себеби, достор, эмне үчүн тик бурчтуу? Анткени мен болсо π бөлүнгөн 4 чекитинен x-ти көздөй перпендикуляр түшүп атам. Демек, бул 90 градуска барабар деген түшүндүрүп. 90 градуска барабар. Эми бул жака жазайын. Ушул эле фигураны тик бурчтуу үч бурчтукту чийдим. Демек, бул жерибиз 90 градус болду. Андан кийин бул жактагы градустарын кантип табабыз, достор? Албетте, π деген бул 180 градуска барабар. Анда жазабыз. 180 градус бөлүнгөн 4. Демек, 180-ни 4 бөлсөк, бизде 45 градустан кет. 45 градус. Анда бул жер 45 градуска барабар экен. 45 градус. 45 градус деп жазып коеюн. Демек, бул жер 90, бул жер 45. Анда бул жер канча болот, достор? Албетте, үч бурчтуктарды дагы окуп үйрөнүш керек. Эгерде ким геометрияны таптакыр 0 болсо, анда менин видео курстарыма кайрылсаңар болот. Мен төмөн жакта WhatsApp номерин жазып коем. Же болбосо, үч бурчтуктар жөнүндө сабак бар, силер аны бул жактан көрүп түшүнө аласыңар. Демек, үч бурчтуктун ички бурчтарынын суммасы 180 градуска барабар деген негизде бул жактан, мисалы, бул x деген бурчту таба алабыз, белгисиз бурч да. Демек, бул жер 90 градус экени белгилүү. 90 плюс 45 анан плюс x градусы барабар канча болуш керек? Баары бири 180 градус болуш керек. 180 градус болуш керек. Демек, x бул жака калат да, калганын баары теңдеме чыгарганда эле бул жака минус белгиси менен алып өтөбүз. X калды, калганын баары 180 минус 90. 180 90дан алсак 90 калат. 90дон 45 алсак, кайра 45 калат. Демек, x градус экен 45ке. Демек, бул жер 45 градуска барабар экен, 45 градус. Түшүнүктүү. Демек, бул жер 45 градус болсо, бул жерде 45 градус болсо, анда тең капталдуу үч бурчтуга, башкача айтканда, бул каптал менен бул каптал бири-бирине барабар деген жыйынтыкка келебиз. Бизде гипотенуза белгилүү, ал 1ге барабар. Гипотенуза белгилүү. Ал эми бул жактар белгисиз, Бул жер x болсо, бул жер дагы x болуш керек, анткени экөө окшош. Эми карайлы. Пифагордун теоремасынын негизинде, эгерде аны ким билбесе, бул жактан көрүп алсаңар болот. Биз ушул эки катетти таба алсак болот. Башкача айтканда, формула боюнча гипотенузанын квадраты эки катеттердин квадратынын суммасына барабар. X квадрат плюс x квадрат. Бул x квадрат, бул x квадрат. Ошондо
Бул жак 1-дин квадраты 1 бойдон кала берет. X квадратка x квадратты кошсок 2 жолу x квадрат болот, 2 жолу x квадрат. Анан кийин бул 2-ни бул жакка чөйрүп салабыз, теңдеме чыгарганда эле. Бул жакта x квадрат калат. Ал эми биз x издеп атабыз да, туурабы? X квадрат эмес. Ошондуктан 2 жакты тең тамырга киргизип салабыз. Бул жактан не болот? Квадрат менен тамыры кыскарат дагы x барабар болот. Тамыр асты 1 бөлүнгөн тамыр асты 2. Бул форматта да жазсак болот, бул форматта да жазсак болот, эчтеке өзгөрбөйт. Бирок достор, бул жакта ушуну улантайын, Окей. X барабар тамыр асты 1 бөлү тамыр асты 2. Тамыр асты 1ден 1 эле чыгат. Ал эми тамыр асты 2 бойдон калат. Бирок математикада мөлчөктүн, жөнөкөй мөлчөктүн астында тамыр кездешип калса, бул начар көрүнүш да. Ошондуктан биз тамырды жоготуш үчүн аны биз 1ге көбөйтөбүз. 1 деген сөз бул мисалы бияка жазып коелу, мисал катары. Тамыр асты 2 бөлү тамыр асты 2. Бул тамыр асты 2-ни экөөнү окшош санды бир-бирине бөлүп салсак, бул баары бир эле 1 дегенди берет. Түшүнүктүүбү? Анда ушул 1дин ордуна мен азыр көбөйтөйүн тамыр асты 2 көбөйтүлгөн, бөлүнгөн тамыр асты 2. Так, 1ди тамыр астына 2ге көбөйтсөк, тамыр асты 2 эле калат. Ал эми тамыр асты 2 менен тамыр асты 2-ни көбөйтсөк, бул жакта тамыр асты 2-нин квадраты болот, кыскарат. Дагы жөн эле 2 калат, Түшүнүктүүбү? Эгерде ким түшүнбөй калса, тамыр жөнүндө да сабактарым бар, аны да силер бул жактан кирип үйрөнүп алсаңар болот. Албетте биз тригонометрияны үйрөнүп аткандан кийин булардын баарын билишибиз керек, туурабы? Бул математиканын улам жогорку деңгээлдерине көтөрүлүп бараткан да белгилүү. Демек, x-ти таптык, тамыр асты 2 бөлүнгөн 2 экен, түшүнүктүү. Демек, бул жер тамыр асты 2 бөлүнгөн 2, бул жер дагы тамыр асты 2 бөлүнгөн 2 экен. Түшүнүктүү. Анда мына могул чекит, бул чекит x мына ушул аралык тамыр асты бөлүнгөн 2 экен. Тамыр асты 2 бөлүнгөн 2. Бул чекит дагы мына ушул бийиктиги дагы тамыр асты 2 бөлүнгөн 2. Башкача айтканда, мынакей. Бул экөө параллель да турабы? Мынакей бул экөө 1 да. Биз буякта таппадыкпы? Демек, бул жактагы тамыр асты 2 бөлүнгөн 2 болуш керек деген бир жыйынтыкка келдик. Түшүнүктүүбү достор? X-ти көздөй чуркасак дагы тамыр асты 2 бөлүнгөн 2-ни алат экенбиз. Y-ти көздөй чуркасак дагы тамыр асты 2 бөлүнгөн 2-ни алат экенбиз, Түшүнүктүү. Анан кийин достор карасаңар, бул жакта дагы терс белгилери бар болчу, π бөлүнгөн 4төн. Ал болсо мисалы биз болсо ушуну эле минус π бөлүнгөн 4 деп койсок. Минус π бөлүнгөн 4. Минус π бөлүнгөн 4. Мында деле мен айланам кыйшак болуп калды, ошондуктан бири-бирине туура келбей атат. Мында деле минус π бөлүнгөн 4 x-ти карай чуркасак, буга барабыз. Y-ти карай чуркасак, албетте ушул эле тамыр асты 2 бөлүнгөн 2, бирок эмнеси болот? Минус белгиси менен, түшүнүктүү. Анан кийин достор карайбыз. π бөлүнгөн 4 бул биринчи бөлүгү, экинчи бөлүгү, үчүнчү бөлүгү. Мына үчүнчү бөлүгү бул жерде 3π бөлүнгөн 4. 3π бөлүнгөн 4тү y-ти көздөй чуркатсак, так кана тамыр асты 2 бөлүнгөн 2-ни алабыз. Ал эми x-ти көздөй чуркатсак, ушунун эле тескериси. Минус тамыр асты 2 бөлүнгөн 2-ни алабыз. Бардыгы бири-бирине симметриялуу. Демек, бул жерди таап алсак, бул жерде эле ошондой болот, бул жерде эле ошондой, бул жерде эле ошондой болот. Ал эми бул жерде кайсы бар эле? Минус 3π бөлүнгөн 2 бар, бул жерде. Минус 3π бөлүнгөн 2. 4. Минус 4 жөнүндө сөз болот да, 4. Минус 3π бөлүнгөн 4. Ошондо биз минус 3π бөлүнгөн 4 y-ти көздөй чуркасак, минус тамыр асты 2 бөлүнгөн 2-ни алат экенбиз. Ал эми x-ти көздөй чуркасак, мына x да үстүндө көрөйүн. Анда дагы минус тамыр асты 2 бөлүнгөн 2-ни алат экенбиз. Мынакей достор, түшүнүктүү элеби баары? Эгерде кимге түшүнүктүү болсо, анда эң жакшы кийинки сабактарды улантып кетебиз. Ал эми кимге түшүнүксүз болуп атса, албетте геометрияны кайталайбыз, тамырды кайталайбыз, дагы кайсылар болуп калды? Айлананы кайталайбыз, ушулардын баарын тең баарын өздөштүрүп, анан кийин кайра тригонометрияга кайрылсак, баарын түшүнүп
tushunib ketamiz degan o'ydaman. Mana keyingi hafta ko'rishamiz do'stlar.